Компаниясына акча коюп утушка ээ болуңуз. Видео астындагы ссылка менен өтүп, регистрация баскычын басасыз, андан соң телефон менен регистрация болууну тандайсыз, анткени бул эң оңой жолу. Баарын толтургандан кийин телефонуңузга логин менен пароль смс болуп түшөт. «Войти» кнопкасына басып кирип, логин, пароль жазып кирсеңиз, акча толтуруу жолдору чыгат. Эгер сиз Кыргызстанда болсоңуз, Анвар аркылуу Элсон, Мобильник, Киви менен толтурсаңыз болот. Анын номерлери сайтта турат. Ой, бул кыргызбыз го, урушпагыла, бош. Стой, стой, стой! Алмаз, давай ыр окуйбуз. Кеттик. Ак тилекке окуйлубу? Ак тилекке окуйбуз. Кеттик. Уктуңарбы Ак тилектин бир ырын, ырдады го чыгарып алып шымдын кырын. Ак тилек биз үчүн өтө кыйын, келин бала үчүн бирок бир тыйын. Эй, братан, жакшы келатат элеңиз. Акыркы строчкасын оңдоп коюңузчу, акыркы бир строчкасын ошону. Оңдо, оңдо. Ак тилек өзү өтө кыйын. Эки балалуу болгондон кийин баары бир тыйын. Бул 1000 сомду алалы, кафе тарапка баралы, лагман жеп бүткөн соң ак тилекти унутуп калалы. Давай, давай. Тайыр келди талтаңдап, эки кулагы шалпаңдап. Көзү көгөрүп калыптыр, жеңем уруп салыптыр. Эй, акча жок эле да. Акыркы строчканы оңдоп тура бер, эртеге берем. Биз нак алып жатабыз, чындап эле сиз жеңемден калтак жеп алыпсыз.